Урматтуу Инсан таануу группасы, бүгүн 21-март. Биз болсо эртең менен энелер менен кытайлар салган, мыгы жок салган мечитке барып келдик. Азыр дагы Ак Суу районунан апалар келет. Ошол апаларга сабак өтүп бергиле деди. Дасторкон четинде университет кылып сабактарды өтөбүз. Темалар бөлүнүп берилди. Санам өзүнүкүн даярдап атат. Ар бир выступающий адам 2 мүнөттөн сүйлөйт. Анар эже даярданып атат биякта өзүнүн темасын. Медиаторство. Медиаторство деген тема менен даярданып атат. Андан башка дагы кыздарыбыз, ар ким өзүнүн иши менен алек. Биз машина күтүп атабыз. Азыр Кыдыр акенин музейине барабыз, жаткан жерине барабыз. Мына ушундай жакшынакай үйдө кондук, түнөдүк, жылуу, жумшак. Апалар ушунчалык даярданышыптыр, тим эле куда күткөндөй эле болуп атышат. Бул деген сый. Мынакей Зарылкан апа бизди чакырган. Гүлсүн айым дагы өзүнүн темасын даярдап атат. Бир 7 мүнөт убакыт бергенбиз сабаңарды даярдап. Азыр площадь ка майрамга барабыз. Азаматсыздар, эми калган кабар, жаңылык: апалар келип ушу суранып атышат да, ушу сабакты өтүп берип кеткиле деп. Анан кандай темада өтөбүз, эмне темада өтөбүз, анан апалар баары чогулганда айтабыз.